Чукуп алып жатсаң, көмүн чукуп алып. Эмне экен? Эмне болду? Тартылды уже. Бограч. Камерага тартылып калды уже. Бограч. Камерага уже алынып калды. Камера тартылып. Ооба. Бодро тартылып калды. Нурбек байке, Болот байке, мен жана бүгүн эс алып атам. Бүгүн 17-си да. Короче, эс алып. Ну там паримся, там пообщались. Нормально. Комната ушундай комната экен. Комментарий дальше. Мына майда таштар бар экен. Кызы. Жерде байке всегда Болот байке кичине сыркоо болуп калыптыр. Ушуну бир айып бир эметип калсын деген ой тилекте келгенбиз да. Ошо. Эми бул өлкөнүн деле жакшы жерлери бар, ушундай эс алуучу жайлар бар. Анысы баягы кыргызбыз да, кыргыздыгыбызды кылып эле чачпа деген чачып сатып, ичпе деген жерин ичип, чекпе деген жерин чегип жүрүп. Кыргызчылык кылып жүрө беребиз. Муздап алып эле көмүп көмүп. Аялдар кичине кууп чыгып да эми. Шүгүр. Байке эс алып атат. Ничего, Нурик таксыр, комментарий берип коесуз бир аз. Чё, как ден соолук? Кирип таскалап кирип кетире албайт экен бул жерде. Ушундай кийимдерди берет. Мындай кылып. Эмне дизайн экенин билген жокпуз, бирок да таш мындай. Ушундай таштарды тизиптир да, эринбестен. Кылдаттык иш да. Таштарды тизип. Анча-мынча 1,80диктер бербей кирүүгө болбойт окшойт, мен анчачы. Мен деле эңкейип кирбедимби тияктан. Кире беришти. Даякталбай калып да болот да. Шашып башкан адам болсо да кире беришти, абайлап алат да, видеону көрүп аткан болсоңуз. Жакшы. Ушундай экен, ушу айткандай точно. Бир калпы жок, кошуп койду. Дал ошондой. Ушундай убак саат менен баардыгы иштеп атабыз. Баарыбыздын ой тилектерибиз жакшы, биртикке иштеп эле кетели деген ой тилегибиз бар кичине. Кыргызстанга барып биртик болсо да салымыбызды кошуп, магазин ачып, эч кимге карызга бербейли деген ой. А карызга берип алып, продукттун баарына магазинде эчтеке жок, товар жок. Ошо мына биякта элдер баягы күнүмдүк жашоо нарыгында таксовать эткендер таксовать этип, базарда отургандар базарда отурат, мокусниктер мокусда жүрөт. Не, азыр жүргөн жок мокусниктер. Выходной азыр баарына. Ошол келгенде бир күн болуп калды. Кичине кичине эмени көрсөтүп атабыз. Самый интересный булардын жастыгы да. Вот она жаздык. Подушка. Деревянный, между прочим. Нерге мойнун коесуң, нерге башын коесуң, жаттың да. Мойнун примерно канча градуста ызык бар, канча градус ызык бар, ызык канча? Ол жерби? Там ничего не написано. 73 градус. 73, э? 73 градус ысыкта. 73 градус ызыгында турасыз. 73 градус ысык. Пока ситуация, давление жакшы эле, пока орду орду менен сүйлөп. Муну көмүлгөн карасаң тердеп чыкты буттарым көмүлгөндөн кийин. Таша көмгөндөн кийин кызарып. Мен да чөнтөккө зажигалка салып алдым эле да. Зря. Лучше его надо оставить там. Зажигалка менен жарылып кетти. Зажигалка алып келген жарылып кетти, видео комментарий жиберип отуруп. Жаталы теме. Кудайым. Кандай кандай? Комментарий лайкните, о. Нажмите класс дейби. Мен нигим болсо, мамина радость, папина гордость. Ай, немелер да кандай эле? Я твой ангел или еще кандай немелер бар эле? Кейджи боймунду кой. Неме дебейсиңби, «Я для тебя всегда онлайн» дебейсиңби менден лигин. Короче, вот так вот. Ысыкы деген ыр барбы? Вообще. Кандай эле дагы, ысык, абдан ысык.